бир күнү бир чоң аалымды барып конокко чакырып калат экен да шакирттеричи анан үйгө конокко келет конокко келсе үйүндөгү шакирттери тамак жасап дасторкону салып анан бул халва жасайт экен да халваны жасайм деп анан сахар салам деп шекерди салам деп шекердин ордуна туз салып алат экен да адашыпчы эми да боло берет экен да туз туз салып салат экен халва туптуздуу болуп калат экен таптаттуу болуш керек эле да анан кийин баардык коноктордун баары отургандан кийин келиңиз эми дамыла биринчи баштаңыз деп анан ушул халваны жесе өтө туздуу экен да анан кийин охо дейт экен да мындай халваны мен биринчи жолу өмүрүмдө жеп атам деген экен алдаган жок да анан айтат экен уруксаат берсеңер мен желе жеп салайын дейт экен да анан ошонун баарын өзү жеп салат экен да эгерде ал ушул жактан эгерде ал айтса да карабачы өтө туздуу экен силер да жеп көрсөңөр ушундай да болобу эле деп эле койсочу анда барып үйдө уруш чыгып кетет эле аял нұршат эле сен не кылып атасың жакшылап білең белең деп ар сөздер сөздөр болот еле, аял да чыдабай кетип айтат эле эми адашып кеттім д мындай болду деп үй уруш болып кетеді эле эми ушул үйдө уруш болуп кетпесин деп, деп бул даанышмандыгын иштеткен да акырындык менен хикмат кылып менен ушундай эле балдар ата энесине хикмат менен даанышмандык менен жолу жумшак менен эле кызмат аркылуу барып үйгө акырындык менен жеткирсе болот анча мынча үйдө баардыгы чогулуп калган кезде үйдөн бир пайгамбарыбыздын берекелүү хадистерин китептерди ачып туруп бир хадис ашып кетсе бир мүнөт же эки мүнөт хадистерди окуп койсо болот да пайгамбарыбыз мухаммад алейхи салам айткан деп пайгамбардын хадистерин окуп койгон болсо пайгамбардын хадисинде нур бар ушул нур болсо жүрөктөрүнө бир күнү жетет да аны ата энеге дуба кылыш керек э алла ата энеме бер хидаят бер туура түшүнүк бердіп, аларга дуа кылыш керек